Korrupsiya менен күрөшүү бул бир жолку аракет эмес, бул туруктуу аракет болушу керек. Коомдун бардык деңгээлдеринде коррупцияны алдын алуу үчүн биз дайыма сак болушубуз керек. Мамлекеттен уурдагандар, бюджеттен жегендер кайрадан сөзсүз эселеп кайтарат. Акыркы жылдары дал ушундай багытта коррупцияга каршы аюусуз күрөш жүрүүдө. Күнөлүс катардагы кызматкерден тарта жетекчилик кызматта иштеп, казынага кол салгандар кармалып жатканда эл күбө. Алардын эбегейсиз байлыктары, жыйнаган мүлктөрү мамлекетке өткөрүлүп, депозиттик эсепке каражаттары түшүүдө. Маселен, акыркы 2 айда эле коррупцияга каршы күрөштөн депозиттик эсепке 3 миллиард 383 миллион сом түштү. Мамлекетке келтирилген зыяндын ордун милдеттүү жана өз ыктыярдуу түрдө компенсациялоо акча каражаттары укук коргоо жана көзөмөлдөө органдардын депозиттик эсептеринде жана ошондой эле Кыргыз Республикасынын ыйгарым укуктуу мамлекеттик органы катары Финансы министрлигинин депозиттик эсептерине которулуп жана эсепке алынат. Жогоруда айтылгандар министрлер кабинетинин атайын токтомдордун негизинде ишке ашырылат жана көзөмөлдөнөт. Жалпылап айтып кеткенде 20-нчы жылдан 24-нчү жылдын январь-февраль айларынын аралыгында депозиттик эсептерге 20 миллиард 445 миллион сом келип түшкөн. Финансы министрлигинин маалыматы боюнча жемкорлук менен күрөштөн акыркы 3 жылда 20 миллиард 445 миллион сом келип түшкөн. Анын ичинен 14 миллиард 145 миллион сому мамлекеттик бюджетке чегерилсе, 6 миллиардтан ашыгы турукташтыруу фондуна которулду. Бул сумма жемкорлукту ооздуктоо аракетинин натыйжасы. Эми кайсы жылы канча каражат түшкөнүн карап көрөлү. Депозиттик эсептерге которулган каражаттар 2020 жылы коррупцияга каршы күрөштөн 2 миллиард 719 миллион сом түшкөн. 2021 жылы 1 миллиард 915 миллион сом өндүрүлгөн. 2022 жылы жемкорлор 4 миллиард 137 миллион сом төккөн. 2023 жылы депозиттик эсептерге 8 миллиард 288 миллион сом түшсө, 2024 жылдын январь-февраль айларында гана 3 миллиард 383 миллион сом келип түшкөн. Жемкорлор төккөн каражаттын бир тыйыны коротулбай өлкө казынасына түшүп жатат. Ал каражаттарга пенсия, пособие, айлык акы эселеп көбөйтүлүп, жолдор салынып, социалдык объекттер курулууда. Коррупция менен күрөштөн айына, жылына канча каражат түшүп жатканы боюнча ачык маалымат берилип жатканы жакшы көрүнүш дейт адистер. Себеби депозиттик эсептерге которулган каражаттар кайда кетип жатканы боюнча жарандар да күмөн болбошу керек. Бизде баягы ири өлчөмдөгү коррупциялык схемалар, ушундайлар болгон. Анан ошолордун бетин ачуунун баягы натыйжасында албетте мамлекетке дагы ошондой мойнуна алган мурдагы чиновниктер жана коррупцияга аралашкан баягы организациялар өздөрү мамлекетке баягы чыгымдарды толуктап берип атат. Мамлекетке келтирилген зыяндын ордун милдеттүү жана ыктыярдуу түрдө компенсациялоо укук коргоо жана көзөмөлдөө органдарынын ошондой эле Финансы министрлигинин депозиттик эсептерине которулуп атайын эсепке алынат. Автандил Бактыбеков, Элдар Анарбеков, ЛТР, Бишкек.